Мархамат, метро Текстильщики, бешинчи выход, ориентир Ростикс, Ростикс столунда биздин магазин жайлашкан. Ошо келип, шашмастан көрүп, кийип көрсөңүз эле. Асал, бүгүн атайын чакырыпсыңар. Кыргыз тилинде реклама кылабызбы, кыргыз тилинде сүйлөйбүзбү? Эми ооба, кыргызча сүйлөйбүз. Кыргызча Кандай удобно. сүйлөйбүз, э? Кыргызча, кааласаңыз өзбекче, орусча, тажикче, кыргызча. Баардык тилде. Учкунбек каналында биринчи жолу болуп жаткан болсоңуз, каналга катталып, лайк басып, ой пикир калтырууну унутпаңыз. Урматтуу мекендештер, сиздер мындан 6 ай мурун билсеңиздер керек эле, Асал карындашыбыз кыргызча сүйлөп, бүткүл Ютубту таң калтырган эле. Асал карындашыбыз бир эле кыргызча, өзбекче эмес, алты тилде эркин сүйлөгөн. Бүгүн да рекламага чакырып калды. Бул жерде өзбек жигит дагы чакырып калды. Бүгүн ошо кыргыз тилинде так даана сүйлөп, кийимдерди тааныштырабыз дейт. Андыктан каналга катталып, лайк басып, группа контакттары менен бөлүшүп коюңуздар. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Bizni Qora Moskvaga yana kelib qolishibdi mehmonlarimiz. Va bizda hozirgacha nafaqat man qirg'iz, o'zbek, tojikchada faqat man emas, bu yerda shu bolamiz ham bor. Bular ham Assalomu xuddi manga alaykum. o'xshab. Алейкум, туугандар. Бүгүн буюрса кыргызчаны жакшы билесиз, өзбекчени жакшы билесиз. Ооба экен, билем. Эки тилде нормально сүйлөйм, русчаны да билем. Келиңиздер, Карга Москва магазининде сонун акциялар болуп атат. Кирип, азыр баарын өзүбүз силерге көрсөтүп өтөбүз. Ооба, урматтуу мекендештер, Карга Москва, метро Текстильщиктин бешинчи выходунда көрүп атасыздар. Бешинчи выходдон бир 20 метрдей эле келсеңиздер, мына Ростик деп мунуку KFC, ушунун эшигинен киресиздер. 10дон 10го чейин дем алыш иштейт. Азыр Асал карындашым экөөбүз кыргыз тилинде баардык кийимдерди тааныштырабыз. Асал карындашыбыз канчалык деңгээлде кыргыз тилин сүйлөйт, комментарийге жазып, лайктан басып, жакшы комментарий жаза кетиңиздер. Урматтуу мекендештер, бул жерде болуп көрбөгөндө өтө сонун кийимдер келиптир. Акциялар башталыптыр. Бут кийимдерге 70%, 80% арзандатуулар жүрүп жатат экен. Шүкүрулла иним менен Асал карындашым бүгүн ошо кыргыз тилинде өтө сонун кылып тааныштырабыз дейт. Кыргыз тилинде канчалык деңгээлде сүйлөйт, сиздер дагы комментарийге жазып, лайктан басып, өзбек туугандар, тажик туугандар, ошондой эле кыргыз туугандар, мусулман бир туугандар, ушул кийимге келиңиздер, өтө сонун бир акциялар жүрүп жатат. Азыр кыргыз тилинде кененирээк ушул иним жана карындашым сиздерге тааныштырат. Шонбек, караңыз, бизде жаңылыктар өтө көп болду биздин магазинде. Азыр сизге көргөзө кетсем, бул образдарыбыз биздин эшиктен киргенде эле турат. Бул эки образ специально кылып койгонбуз. Рубашка, пол классик шым, мына мондай болуп, безрукавка, полузамок жана ушундай болгон шымды образ кылып койгонбуз. Жана бул жакта бизде ветровкалар келген, азыркы погодага туура келет. Жана калса Анан бизде ушундай этно футболкаларыбыздан келген, качествосын көрүшүңөр мүмкүн өзүңөр. Эч кандай жуугандан кийин эчтеке өчүп өтпөйт булар. Баардык расцветкалардан бар. Көрүшүңөр мүмкүн. Артында ушундай сүрөттөр бар. Еще Линик фирмасынын ушундай замочный зипкалардан бар. Жада калса, бизде азыркы учурда булар скидкалар болуп атат буларга. Булардын баары, көргөнүңүздөрдөй, 1490 рубльдан болуп атат. Ушундай болгон кардигандар. Булардын эски баасын айта кетсем, эски баасы 3100 болгон экен, азыркы учурда 1490 рубльдан. Мынакей, ушулардын баардыгы скидкага кирет. Жана бул жерде курткаларыбыз, булар эле скидкада азыркы погодага. Булар скидка менен баасы 2490, бирок өзүнүн баасы 4900 болгон экен. Достор, силер үчүн еще ушундай ботинктерибизден келген. Классический мондай цветтерден да бар. Жана ушундай банан прямой шымдардан бар. Баардык расцветкасынан бар. Размерлери баары бар. Жана азыркы жазгы погодага бизде ушундай болгон безрукавкаларыбыз келген, көрсөңөр болот. Бул жакта ар кандай цветтери менен бар, ар кандай модельде, бүт баарынын размери бар. Жада калса, бул жакта деле ушундай болгон безрукавкаларыбыз, булар жазга азыркы погода өтө жакшы түшөт. Мынакей, мындай болгон бежевый цветте, синий цветте. Анан бизде дагы ушундай двойка сүйүүчүлөргө двойкаларыбыз келген Армани фирмасынан. Булардын деле түрлөрү көп, цветтери кара, ушундай серый жана ушундай размерлери баары бар бизде. Бул жакта двойкалар, булар деле көрсөңүздөр болот. Мынакей, азыркы жазга деле туура келет, өтө жакшы, качествосу өтө сонун, размерлери бар. Бул бут кийимдерге келсек, караңыз, бизде бүт бут кийимдердин модельдери бар. Жана азыркы учурда бизде скидка болуп атат обувьтарга, бут кийимдерге. 43-размерлерге 60% скидка, 44-размерлерге 80% скидка болуп атат биз жакта. Мисалы үчүн, муну көргөзө кетсем, бунун өзүнүн баасы 4500 болгон экен. Если бунун 44-размер болсо, почти канча болуп калат? Скидка менен? 800-900 рубль болуп калат. 1000ге жетпейт. Оригинал, бүт баары качествосу жакшы. Ошондой акциялар болуп атат биз жакта. Бул жакта спортивный бут кийимдер жана классика, полуклассикалар, ушундайлар бар. Мына, кожа, ар кандай түрлөрү. Ушулардын деле 43, 44 размерлерде бүт баарына скидка болуп жатат азыркы учурда. А жана бизде ушундай болгон классика, полуклассика сүйүүчүлөргө ушундай шымдарыбыз бар. Мынакей, ушундай болгон булардын ар кандай түрлөрү, размерлерин тапсаңар болот бүт баарын. Жана ушундай мындай моделдеги шымдарыбыз бар. Шашпай келип, кийип көрүп алып кетсеңер болот. Ооба, достор, толук эле маалымат берди окшойт сиздерге. Бул жерде бут кийимдерге, ушундай эле кийимдерге акциялар жүрүп жатат экен. Эң мыкты сапаттагы кийимдер келиптир. Ушундай эле атайын кийим тандай албаган мекендештер үчүн дагы образдарды кылып койгон. Мына, көрүп атасыздар. Сиздер келсеңиздер, ушу Арсал карындашым образдарды тандап берет, өтө сонун, жараштуу кылып сиздерди чыгарат. Бул жерде барсеткалар, сааттар, ремендер, кепкалар, деги эле баардык кийимдерди тапсаңыздар болот. Иштөө убактылары 10дон 10го чейин, дем алыссыз иштейт, жеткирүү кызматтары дагы бар. Асал карындашым, эми өзбекче кылып бир мекендештерге бир кайрылып, чакырып койсоң. Достор, мына силерге азыр кыскача кылып көрсөтүп кетти, чүнки убакыт эле алышыбыз каалабадык. Ушун үчүн кимди кокушу болсо, мархамат, метро Текстильщики, бешинчи выход, ориентир Ростикс, Ростикс столунда биздин магазин жайлашкан. Ошо келип, шашмастан көрүп, кийип көрүп койсо эле болот. Баарыңыздарды күтөбүз. Учкунбек каналында биринчи жолу болуп жаткан болсоңуз, каналга катталып, лайк басып, ой пикир калтырууну унутпаңыз.